Басайлы анда. Бул кандай белги, эжеке? Иә. Поля. Кандай поля? Той поля. Жок, шашпай. Канча, каерде окудуңуз эле? Что ли? Ошто окугансыз, э? Окуп алгансыз да негизи айдоочулук күбөлүктү. Саламат, жаман, жакшымы? Жумуштар? Мен сиз Ооба, бияка айт. Көрөрмөн. Көрөсүзбү дайым? Балаңызды алып келдиңизби, текшерейин деп? Азыр өтүп кетип калды. Кайтчы, кайбир сени көрөйүнчү дедим да. Саламатсызбы, менин атым Рамазан, Ынтымак телеканалынан. Мынакей, урматтуу телекөрүүчүлөр, бул жак атасы, бул жак баласы экен. Баласы өтүп кеткен негизи нарушение кылбай эле, бирок атасы текшерейин деп алып кетиптир да. Так, оңоюнан баштай берели катарынан, э. Келиңиз. Главный дары. Канча жылдык стажыңыз бар негизи? 7 болсо, 12 жыл. 12 жыл, а? Келиңиз. Бул? Главный. Главный дорога. Бул? Главный жок. Бүттү деген, э? Жок эмес, бүттү деген, э? Стоянка запрещена. Стоянка запрещенный. Так, круговой. Шашпай айтыңыз, атаңыз карап турат жаныңызда. Мен тоскон жокмун, эч ким тоскон жок, өзүңүз келдиңиз. Буну билбейм экен. Саламатсызбы, менин атым Рамазан, Ынтымак телеканалынан. Келиңиз. Сиздин документтериңизди текшергенге чейин мен сизге моундай жол белгилерди көргөзүп турайын. Макулсузбу? Келиңиз. Бул кандай жол белгиси? Бул жолдо таштан таштап турган белги. Жакындадыңыз. Таш ыргышы мүмкүн дейт. Таш ыргышы мүмкүн. Бул мынау кандай белги негизи? Эскертүү, э? Эскертүүчү, үч бурчтук эскертүүчү белги. Бул кандай белги? Суга көпүрөлөрдүн белгиси. Жакындадыңыз. Мынау суу, бул болсо жээк деп коет, а? Же, суунун жээги. Ушунда эмне экен? Жээкке чыгуучу жол бекен? Ооба, жээге чыгуу. Эскертип атат, а? Эмне деп эскертип атат? Секин жол эрежесин сактаңыз. Жол эрежесин сактаңыз, эмне дейт? Суу бар бул жерде. Жээкке чыгуучу жол дегенде эскертип атат, а? Келиңиз. Бул? 70 метр аралыкта жүрүш керек машина. Сактабасаң эмне дейт? Болбойт дейт, э? Келиңиз. Бул запрещено, мисалы үчүн, односторонний болсо, запрещено. Односторонний габы? Кандай дейсиз? Мисалы үчүн, азыр бир жака кетүүчү жол болсо, бул жок, бул жака жок болот. Кыскасы, эмне дейт? Киргенге, жүргөнгө Киргенге, мүмкүн эмес дейт, э? Болду, ага, бат баттан анда аракет кылайлы, келиңиз. Бул кандай жол белгиси? Сиздин документиңизди текшергенге чейин мен сизге мондай көргөзүп турайын. Эмне деген жол белги бул? Я. Эскертүүчү, туура эле. Эмнени эскертип атат, ага? Альбом. Жок. Мына байкасаңыз, мына баллондон чыгып атат, э, бул, э? Эмнени эскертип атат? Таш ыргышы мүмкүн дейт, э? Абайла кыла деп атат. Ооба, билет экенсиз, ага. Келиңиз. Бул? Анадан түшүп кетпегиле деген. Жээкке чыгуучу жол дейт, э? Жээкке чыгуучу жол дейт. Келиңиз. Мен эле айтып атам го, сиз айтпайсызбы? Азыр көзүмө эчтеке батпай жатат. Болду, азыр. Канча жылдык стажыңыз бар айдоочулук боюнча? Кайсы жерде окугансыз? Кара Сууда окуган. Кара Сууда окугансыз? А, бир жыл болдубу? Келиңиз. Эмне дейт? 70 метр. А, Аралык. мунусун өтөйүнбү? Эсиңизден чыгып калдыбы же кандай болду? Эсиңизден чыгып калды. Муну билесизби? Запрещен. Запрещен. Эмнеге запрещен? Койгонго. Машина токтотконго мүмкүн эмес дейт, э? Бул? Кенен айдап кете бер деген. Шашпай айтсаңыз, негизи кызыл менен белгиленгендер эмне экен? Круговой. Жок, кызыл менен белгиленгендер. Запрещен. Эмне экен? Эмнеге запрещен экен ушунда? Айланган. Сейил дегениби? Жакшы да. Көңүл буруңуз, эжеке. Сиз эсиңизден чыгарып кеттиңизби, билбей калдым да. Мына жерден баштайлычы. Муну эстедиңизби? Эстебедиңизби? Бул деген главный дорога экен, эжеке. Эстеп калдыңызбы? Главный дорога. Эме өтүп турсаңар, эстейбиз да. Ооба, булчу бул? Бул, значит, не главный дорога. Бүттү деген, э, моундай чийилип турат. Эстеп калыңыз. Азыр мен сизден кайрадан сурайм. Бул эмне дедиңиз? Айлана. Жок, азыр эле айттык го. Запрещен. Бул? Мойка. Мойка, автомобиль жуучу жай. Велосипед жолу. Велосипед жолу эң туура. Уступи дорога. Уступи дорога. Круговой. Круговой. Так. Сплошной линия запрещен. Поезд жолу. Поезд жолу мындай эмес да, темир жол. Темир жол башка. Эмне экен? Буну билбедим вообще. Растан. Анда булчу? А, сплошной дорога ni burilish mumkin emas. Булчу анда? Bu bitta дорога. Bu двойной сплошной, bu bitta сплошной. Бул деген айдын так күндөрүндө коюла турган жол белги экен, бир деп турат да, так болот да, бир. А, могу бул жуп болсо саны. Жуп саны. А, бул. Айдын жуп күндөрүндө бул жака жүрүүгө, токтогонго мүмкүн эмес деген белги экен бул. Бул жерге койгон болбойт. Парковка нельзя парковать машину. Жакшыны айтыңыз, шашпай айтыңыз. Бул эмне дегенди түшүндүрөт? Парковка. Парковка. Бул эмнени дегенди түшүндүрөт? Парковкага эмне дейт, кандай коюш керек экенин Түз коюш. Көрсөтүп атат, мына көрсөтүп Нельзя атат. Койгон болбойт. Эгерде куду ушундай белги турса, демек, ушундай кылып коюшуңуз керек болот. Бул жака койсоңуз, бул жакта машинелерге эмне кылат экен? Тоскоол этиши мүмкүн. Ошондуктан мындай коюш керек деп көрсөтүп атат экен. Билесиз, муну айтпай атасыз да. Кирүүгө эмне дейт? Мүмкүн Эмес да. Мүмкүн эмес дейт, жүргөнгө мүмкүн эмес дейт. Келиңиз, бул көрүнүп эле турат да ага. Ошо көргөн нерсеңизди айтсаңыз. Ой, мына эмне деген бул? Р. Равшан деген, а? Равшан деген знак жок да бизде, а? П деп окусаңыз, П. Эмне экен ошондо бул? Парковка, парковка. Автоунаа коючу жай дейт, а? Кандай коюш керек экен бул жерге? Бир тарабын мондай кылып коюш керек экен, көтөрүп коюш керек экен. Эстеп калтасызбы? Азыр кайра баштан сурайм, мен эле айтып берип атам го. Келиңиз. Бул? Жок, шашпай айта бериңиз. Эмне дейт? Тайгалак жол дейт, тайгалак жол. Абайлагыла дейт. Мен аяка кайтып барышым керек. Болду, мынаны айтып коюңуз, болду, кеттиңиз. Эмне дейт? Кызыл менен белгиленгендер эмне эле тегеректер? Запрещен, да? Запрещен. Эмнеге запрещен экен? Запрещен, бул жерде жүргөнгө, киргенге мүмкүн эмес дейт, Булчу? Жок, көрүнүп эле турбайбы эмне экени? Принимает машина. Ошонун башкача варианты бар го. Душту негизи адам баласы түшөт, душка. Бул эмне экен ошондо? Мойка. Мойка, автомойка дейт. Билет экенсиз го. Келиңиз, бул? Велосипед жүргөн жол. Жолу, азамат. Бул? Жанагы жолдо коштошот го. Негизи бар, а, жок, ал тигинен болот, мындайынан болот. Бул мындайынан. Сиз моундай чоң жолго чыгаарда эмне кыласыз? Жолду карайбыз. Жолду карайсыз дагы. Анан. Сол тарап, оң тарапты эмне кылабыз? Сол тарап, оң тарап карап, жок болсо анан чыгабыз. Машина бар болсочу? Ошону өтүп кетишин карайбыз. Жол бересиздер, жол берүү. Ошондо эмне деген белги экен бул? Жол берүү. Жол берүү деген белги экен. Уступи дорога деген экен, Запрещен белги экен. Булчу? Гостиница. Мынакей. Жакшы. Грузовой экен. Чоң машина. Запрещен экен да. Эмне себептен мындай сары менен белгилеп койгон? Коркунучтуу жүгү бар чоң КАМАЗдар жүрүүгө мүмкүн эмес дейт, Запрещен деп атат. Коркунучтуу жүгү бар. Мисалы, өрт чыгып кете турган же болбосо дагы бир башка кыйшайып калган, Ошондой жүгү менен жүргөнгө эмне экен? Мүмкүн эмес. Мүмкүн эмес экен. Булчу? Biram стоянкага o'xshayapti. Bu стоянками, nima bu? Билбейм да, ошону сизден сурап атпаймынбы. Эмне экен? Yo'q, buni bilmayman ekan. Бул бардык тыюу салынган зоналардын бүтүшү деген белги экен. Бүттү деген. Бардык тыюу салынган, запрещен, обгон запрещен, башка. Бүт баарын бүтүшү деген экен. Так, бул жака экен, а бул? Мына поворот бар. Коркунучтуу бурулуштар деген, а? Бурулуштар. Болду, бул жагын сурабай эле коеюн. Бир иштерди билмейбиз экен десек. Ооба, ак жол. Үйрөнүңүз эми, көрдүңүз, а? Билмегенде. Ошо сиз билипсиз да, билбейсиз, а? Эми коопсуздук курун тагып, могу китепти алып өзүңүз, а, бир сыйра окуп үйрөнүп коюңуз. Макул, ак жол. Болуптур, макул.